Келемиштердин ордунда мышык Бишкектеги кафеде тартылган видео тарады. Соцтармакта Бишкектеги кафелердин биринде самсаны аралап жүргөн келемиш тартылган видео тараган. 3-июлда Бишкек шаарынын мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борбору жогорудагы видео боюнча маалымат таратып, Рахат Лукум кафеси тамак аштын үстүндө келемиш жүргөнү жана санитардык эрежелерди бузган үчүн жабылганын билдирген. Соцтармактарда ошол эле кафеде тартылган видео тарады. Анда келемиштердин ордунда мышык жүргөнүн көрүүгө болот. Кечээ эле келемиш жүрдү эле, бүгүн мышык. Булар келемишти ушинтип кармап жатышабы деп суроо салат колдонуучу. Булак Сереп кежи. Жалал-Абадта дүкөндүн алдында тартылган видеодон кийин текшерүү башталды. Соцтармакка Жалал-Абад шаарында тартылган видео тарады. Анда темир көтөргөн балдар шаардагы дүкөндүн алдында ызычуу салышканын көрүүгө болот. Окуя боюнча Сереп медиа маалымат агенттигине Жалал-Абад облустук ички иштер башкармалыгынан маалымат беришти. Маалыматка караганда видео 2-июл күнү тартылган. Саат 20:20 чамасында Жалал-Абад шаарындагы супермаркеттердин биринин алдында топ балдар ызычуу салып жаткандыгы боюнча милицияга билдирүү түшкөн. Бул окуя Жалал-Абад шаардык ички иштер башкармалыгынын маалыматтардын электрондук журналына катталып, текшерүү иштери жүрүп жатат. Булак Сереп кежи. Руслан Акматалиев Асман шаары боюнча идеялардын өлтүрүлгөнүнө нааразы болду. Асман шаарын куруу боюнча мамлекеттик дирекциянын башчысы Руслан Акматалиев аталган шаардын курулуш иштериндеги идеялардын өлтүрүлгөндүгүнө нааразы болду. Бул тууралуу ал өзүнүн соц баракчасына жазып чыкты. Өкүнүчтүү, биздин идеябызды бүт өлтүрүштү. Долбоорду этникалык стилде, коомузду пайдалануу менен жасаганбыз. Бул бизди дүйнө жүзүнө цивилизациялуу, өнүгүп келе жаткан өлкө катары көрсөтөт деп ниет кылдык эле, деди ал. Эске салсак, 30-июнда президент Садыр Жапаров Асман шаарынын курулушуна старт берип капсула салган. Анда өлкө башчысы инвесторлорго тоскоол болгондор менен өзү эсептешерин айткан. Булак Сереп кежи. Ошто тоскоолдукка кабылган кореялык музыкант кыргыз милиционерлери боюнча үн катты. Ошто кореялык музыкантка юридикалык жардам көрсөтүлдү. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти. Дүйнөнү өзүнүн унаасы менен кыдырууга чыккан кореялык музыкант жана саякатчы Янг Ди Со Ош облусунун аймагына жетти. Чек арадан өтөдө тил тоскоолдугуна кабылган саякатчыга Ош облустук ички иштер башкармалыгынын туристтик взводунун кызматкерлери жардамга келишкен. Түшүнбөгөн маселе боюнча жооп алган юридикалык жардам көрсөтүлгөн саякатчы кошуна мамлекеттин аймагына жөнөтүлгөн. Эгерде өз учурунда жардам көрсөтүлбөгөндө, кошуна мамлекет аркылуу башка мамлекетке учуп кетүүгө кечигип, бир топ чыгымга учурамак. Ал өз учурунда жардам көрсөткөнүгү үчүн Ош облустук ички иштер башкармалыгынын туристтик взводуна ыраазычылык билдирди. Ушундай эле ыраазычылык Түркия мамлекетинин жарандары тарабынан да билдирилген. Аталган туристтик взводунун кызматкерлери 50-дөн ашуун чет өлкөлүк туристтерге ар тараптуу жардам көрсөтүшкөн. Булак Турмуш кежи. Президент окуган мектеп 45 миллионго капиталдык оңдоодон өткөрүлөт. Түп районунун Кең Суу айылында Түгөлбай Сыдыкбеков атындагы мектептин эски имараты капиталдык оңдоодон өткөрүлөт. Бул тууралуу мамлекеттик сатып алуулар порталы билдирет. Анын айтымында тендерди мамкурулушка караштуу курулуш жана инженердик инфраструктура департаментинин Ысык Көл облустук башкармалыгы жарыялаган. Бул максаттарга 45 миллион 184 342 сом сарптоо пландалууда. Белгиленгендей бардык иштер окуу жылы башталганга чейин бүткөрүлүшү керек. Ачык булактардын айтымында имарат 1968 жылы курулган. Бул мектепте президент Садыр Жапаров билим алган. Буга чейин аталган айылда 525 окуучу орунду билим берүү мекемесинин жаңы имаратынын курулушу башталганын маалымдалган. Булак медиа-центр кежи. Кинорежиссер Болотбек Шамшиевдин эстелигинин ачылышы болду. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров аларча тарыхый меморалдык көрүстөндө Кыргыз Республикасынын баатыры, мамлекеттик сыйлыктардын лауреаты, СССРдин жана Кыргыз СССРнин эл артисти, драматург, кинематограф Болотбек Шамшиев үчүн эстеликтин ачылышына катышты. Болот Шамшиев кыргыз кереметинин режиссерлорунун бири катары дүйнөлүк кинематографиянын тарыхына кирген залкар инсан. Анын эмгектери СССРде гана эмес, чет өлкөлөрдө дагы белгилүү болгон.
Болот Шамшиев, кыргыз киносу дүйнөлүк атактуу режиссерлордун чыгармалары менен тең тайлашы аларын бир нече жолу далилдеди. Биз бул улуу кинорежиссердун инсандын руханий жактан өсүп өнүгүшүнө чоң таасирин тийгизген тасмаларын да чоңойдук. Анын элеси замандаштарынын жүрөгүндө жашайт, деди Акылбек Жапаров. Ал ошондой эле 2022 жылы президенттин жарлыгы менен Болотбек Шамшиевке Акшумкар өзгөчө белгиси менен эң жогорку өзгөчөлүк Кыргыз Республикасынын баатыры наамы ыйгарылганын кошумчалады. Булак Серепкежи. Болот Шамшиев агабыз менен кошо биз кыргыз киносунун классиги Чалкыган океан, Залкарды жоготтук. Бүгүн анын эстелигин ачып, анын эмгегин баалоого чогулуп отурабыз. Урматтуу Болот аганын жакындары, Чыңгыз мырза, дагы бир жолу президентибиз Садыр Нургожоевичтин, жалпы министрлер кабинетинен жана жеке өзүмдүн атыман дагы атаңардын арты кайрылуу болсун, жаткан жери жайлуу болсун демекчибиз. Кыргызстан Залкар кинорежиссеру, драматург, СССР мамлекетинин сыйлыгынын лауреаты, СССРдин жана Кыргызстандын эл артисти, кыргыз киносунун корифеи Шамшиев Болотбек Төлөнөвичтин бүгүнкү айкелине баласы Чыңгыздын идеясы боюнча 40 жаштагы кези түшүрүлүп, колодон жогорку деңгээлде жасалгандыгын көрүп жатабыз. Болот Шамшиев доорубуздун залкарлары менен замандаш болду. Биринчиси Чыңгыз Айтматов. Ал жөнүндө Айтматов агам, мугалимим, досум болду. Өзүнүн гениалдуулугуна карабастан, мага өтө жөнөкөйлүк менен мамиле жасачу. Адабияттагы түбөлүктүүлүгүнүн сырларын Айтматовдун улуулугун тааныдым. Чындыгында Болот Шамшиевдин кадрларында Айтматовдун адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу деген руханий аманаты таамай ачылып жеткирилген. Кыргыз киносунда Болот Шамшиев тапкан бийиктик Чыңгыз Айтматов адабияттан жеткен бийиктикке тете. Болот Шамшиев Айтматовдун чыгармаларына өтө аярлык менен мамиле жасап, анын чыгармаларынын атагын андан да арттырып, көркүнө чыгарды, өзү да аткарды. 22 жашында Москвада Бүткүл Союздук кинематография институтунда окуп жүргөндө Ботогөз Булак боюнча кинодо Кемелдин ролун келиштире аткарган. Анын Ак кеме, Эрте жаздагы турналар кинолору кайталангыс кино шедеврлери болуп калды. 1964 жылы институт аяктагандан кийин режиссер болуп 30 жыл жылбай Кыргыз фильм киностудиясында өмүрүн жана жүрөгүн арнады. Анаркайдын дың жерин жаргандай эле ал кыргыз кинолорун алтын фондун гана эмес, дүйнөлүк кино казынасынын керемет фильмдерин эстетикалык берметтерине толтуруп кетти. Караш караш окуясы, Ысык Көлдүн кызгалдактары, Сүйүү жаңырыгы, Бөрү зындан, Снайперлер жана бир топ бөлөк фильмдер ар бир тасмага эл аралык байгелерге мамлекеттик сыйлыктарга татыды. Бөрү зындан тасмасы 100 миллион доллар АКШ ашык киреше таап, бүткүл СССР боюнча кинопрокаттын чемпиону болгону эсибизде. Болот аганын камерасы тарткан экинчи залкар инсан Манасчы Саякбай Каралаев. Аны да жаш кезинде тарткан дипломдук иши Манасчы тасмасы 1966 жылы Германияда эл аралык кинофестивалда баш бейгени жеңген. Бүгүн ушул эстеликте Болотбек Төлөнүвичтин колунда Манас эпосу кармап турат. Бул өтө терең символикага ээ. Болот Шамшиев кыргыз элинин акылмандык руханий казынасын кармап турат. Эстелик кийинки муунга кыргыз маданиятынын түбөлүктүүлүгүн, анын жашообузга тийгизген зор таасирин даңазалайт. Болот ага дүйнөнүн кинокадрлары менен көргөн. Болот Шамшиев кино шедеврлерин, кыргыз кереметтерин тарттырып, 30-унда топту жарып, 40-ында кырдашкан тарых жараткан залкар инсан эле. 1960-70 жылдарда кыргыз киносу азыркыча айтканда экшенге толгон, укмуштуудай бийиктикке көтөрүлгөн. Болотбек Шамшиев аны негиздеген залкарлардын бири. Жетиштүү ресурстар болбосо дагы, союздук эл аралык кинофестивалдардын бийиктерин багындырып, кино чексиздигин көрсөткөн. Болотбек Шамшиев өзү да залкар жана дүйнөлүк кинематографияга залкар актерлорду алып чыккан Сүймөнкул Чокморов, Сабира Күмүшалиева, Орозбек Кутманалиев, Советбек Жумадулов, Айтурган Темирова,
сыяктуу артисттердин таланттарын ачкан. Мындай таланттуу залкар аткаруучулар Шамшиевдин фильмдерин элдик фильмдерге айландырышты. Булар эл сүйгөн, кайталангыс, унутулгус инсандар. Көрүүчүлөрдүн бүтүндөй мууну Шамшиевдин тасмаларын көрүп чоңойдук. Элдин руханий дүйнөсүнүн калыптанышына зор таасирин тийгизди. Болотбек Шамшиев ата агабыз мекендик маданият титандарынын ааламында эң көрүнүктүү орунду ээлейт. Кыргызстандын маданиятынын, искусствосунун дүйнөлүк атак даңкка жетишинде анын күжүрмөн эмгегинин салыбы эбегейсиз. Бул анын мекенге кылган зор эмгеги катары бааланат. Урматтуу замандаштар, Болот Шамшиев мамлекеттик кызматта да ак ниети менен эмгек кылды. 1985 жылдан 90 жылдары Кыргыз СССРнын Жогорку Советинин депутаты, андан кийин 1993-дан 94 жылдары легендарлуу парламенттин депутаты болгон. Легендарлуу парламенттин залкар инсандары менен биргеликте Кыргызстандын көз карандысыздыгын жарыялаган декларацияны кабыл алууга түздөн түз катышкан. Ал эми Кыргызстандын мамлекеттик символдорун тандоодо, талдоодо эбегейсиз зор эмгек жасаган. Анан туризм, спорт боюнча мамлекеттик агенттин жетекчиси, Бириккен Араб Эмираттарынын башкы консулу, атайын жана ыйгарым укуктуу элчи болуп үзүрлүү иштеген. 2005-2008 жылдары президенттин кеңешчиси болуп иштеди. Ал кезде мен дагы министр финансов, экономика боюнча болуп иштеп, ошол жылдары Болот ага менен өтө жакындашып иштештик. Сөздөрүн, идеяларын уктук. Ал кыргызга күйгөн мекенчил инсан болгон. Болот ага айткан ошондогу идеялардын көбү бүгүн ишке ашып отурат. Анын бир мисалы катары Көкбөрүнү айтсак болот. Коомдук ишмер катары 1995 жылы Манастын миң жылдыгында Болотбек Шамшиев Көкбөрү улуттук оюнун дүңгүрөтүп алып чыккан. Мен кыргызмын деген ар бир бала ат минет. Ал кыргыздын канында бар. Ат жалында ойногон кыргыз жигиттеринин нагыз деми менен бул оюн элге терең сиңип кетти. 1995 жылдан кийин ат оюндар мамлекеттик, эл аралык иш-чараларда негизги оюнга айланды. Көчмөндөр оюндарынын түбү дагы ушул Көкбөрү оюнунан келгендигин белгилеп кетсек болот. Болот аганын көрөгөштүгү дал мына ушунда. Анын жүрөгү нукура кыргыз. Шамшиевдин кинолорунан биз өзүнүн жеке турпат салмагынын кыргыздын баалуулугун, жазылбаган мыйзамдарын табабыз. Болот Шамшиев кыргыздын улуулугун дал өзүндөй дүйнө даңгазалаган кайталангыс инсан. Ала тообуз өлбөс, түбөлүктүүлүк. Кыргыздар аскар тообуз кулады деп бекер айтпайт. Анткени алардын орду эч качан толбойт. Урматтуу Болот ага, бирок сиз өлгөн жоксуз. Сиздин экинчи өмүрүңүз башталды. Экинчи өмүр түбөлүктүү өмүр. Элиңизге түбөлүктүүлүктүн руханий азыгын таштап кеткениңиз үчүн сизге Кыргыз Республиканын президенти Жапаров Садыр Нургожоевич 2022 жылдын 1 сентябрындагы жарлыгы менен өлкөбүздүн эң жогорку Кыргыз Республикасынын баатыры намын ыйгарды. Жогорку даражадагы ак шумкар өзгөчө белгисин сизге түбөлүк жайга узаганыңыздан кеч болсо дагы тапшырып жатабыз. Болот ага, сиз өлгөн жоксуз. Артыңызда калган из басар туяңыз Чыңгыз мырза бар. Ага бүгүн бул сыйлыкты сыймык менен эртең менен биз тапшырдык. Болотбек Шамшиев деген ысым кыргыз маданиятында, кино искусствосунда алтын тамгалар менен түбөлүккө жазылып калат. Баатыр наамды алганыңызды жерине сизге жеткирет деп ишенебиз. Жараткан сизге бейиштин төрүн берсин, жаткан жериңиз жайлуу болсун.